23 бөлім. Тири жөнүндөгү пайгамбарчылык. Таршыштын кемелери боздо ыйлagыла. Анткени ал кыйрады. Үйлөр да жок. Үйлөргө кире турган адам да жок. Аларга Китим жеринен ушундай кабар келди. Деңизде жүрүүчү Сидон соодагерлерине толгон арал тургундары унчукпай калгыла. Ал жерге зор дарыялар аркылуу Шихордун үрөндөрү, чоң дарыянын түшүмү алып келинип турчу. Ал элдердин соодагыла турган жери болчу. Уял, Сидон, анткени деңиз, күчтүү деңиз мындай деп айтып жатат. Мен толгоо тартып төрөгөн жокмун. Уулдарды чоңойткон жокмун. Кыздарды өстүргөн жокмун. Бул кабар мисирликтерге жеткенде, алар тир тууралуу укканда титирешет. Таршышка көчүп кеткиле. Аралдын тургундары ыйлагыла. Байыркы күндөрдө эле негизделип кубанып келген шаарыңар ушубу? Буттары аны алыска өлкөдө тентип жүрүүгө алып бара жатат. Таажы тараткан, көпөстөрү төрө болгон, соодагерлери өлкөнүн атактуу кишилери болгон Тирге муну ким күн мурун белгилеп койду? Ар кандай даңктын текебердигин уятка калтырыш үчүн, жер үстүндөгү бүт атактууларды басынтыш үчүн муну Себайот теңир күн мурунтан белгилеп койгон. Таршыш кызы, өз жериңди дарыядай арала, мындан ары тоскоолдук жок. Теңир өз колун деңизге сунуп, падышачылыктарды силкилдетти. Теңир Канаан жөнүндө анын сепилдерин кыйратууга буйрук берди. Ал мындай деди: маскара болгон кыз, Сидондун кызы, сен мындан ары кубанбайсың. Тур, Китимге бар. Бирок сага ал жерде да тынчтык болбойт. Мына, Каздим жери. Бул эл мурун жок болчу. Ашураны чөлдүн тургундарынан баштаган. Алар өздөрүнүн мунараларын тургузуп жатышат. Анын сарайларын бузуп жатышат. Аны урандыга айлантып жатышат. Таршыштын кемелери ыйлагыла. Анткени силердин тирегиңер кыйрады. Ошол күнү Тир бир падышанын падышачылык күндөрүндөй 70 жылга унутулат. 70 жыл өткөндөн кийин бузулган аял жөнүндө кандай ырдашса, Тир жөнүндө да ошондой ырдашат. Лираңды колуңа ал, шаарды аралап чык. Унутулган бузулган аял, чебер ойно. Көп ырда, сен жөнүндө эстешсин. 70 жыл өткөндөн кийин Теңир Тирди эстейт. Ошондо ал кайрадан өз кирешесин таба баштайт. Бүт жер жүзүндөгү падышачылыктардын баары менен бузук кылык кылат. Бирок анын соодасы жана кирешеси Теңирге арналат. Аларды кампаларга жыйнашпайт, сакташпайт. Анын соодадан түшкөн кирешеси Теңирдин алдында жашагандарга өтөт. Ошондо алар тою жешет, жакшы кийим кийишет.